Кыздар — биздин келечек, биз кыздарды колдойбуз. Менин атым Жумагүл, өзүңүздү тааныштырып өтсөңүз. Саламатчылык, мен Калиятова Жазгүл Арстанбековна, Зээди Кутманова мектебинде окуу бөлүмүнүн башчысы болуп иштейм. Эң жакшы. Азыркы учурда кыздарды колдоо канчалык деңгээлде деп ойлойсуз? Кыздарды колдоо канчалык деңгээлде деп ойлойсуз? Азыркы учурда Кыргызстанда кыздарды өтө жакшы колдоо көрсөтүп атат. Мурункуга салыштырмалуу, мурда алып качуу деген болчу, азыр андай нерселерге мындай туура багыт берип, туура үгүт жүрүп жатат. Алып качуу деген жаман нерсе экенин түшүндүрүшүп, ошондуктан азыр кыздарга жакшы колдоо көрсөтүп атат да Кыргызстанда, өтө жакшы. Рахмат оюңузга. Кыздар.